Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кадырман мекендештер, жалпы Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, сак саламатсыздарбы? Учурда Кыргызстанда эң алдыңкы уюлдук телефондордун бири бул iPhone телефону. Но силер көрүп турган iPhone Кыргызстандагы эң алдыңкы номер биринчи телефондордун бири деп айтсак болот. Себеби эмнеге? Себеби бул телефондор өтө качествосы аябай жакшы, камерасы өтө сонун, сүрөткө, видеого алганга өтө ыңгайлуу жана баасы дагы чөнтөккө ылайыктуу телефондор. Дал ушундай телефондорду кайсыл жерде сатат? Биз азыркы учурда Баткен шаарында турабыз. Баткен шаарынын Нургазиев көчөсүндө жайгашкан, сиздер көрүп турган дал ушул Бат Сервис уюлдук телефондор жана аксессуарлар сатуучу дүкөнүндө дал ушундай айфондун түрлөрүн жана сиз каалаган моделдеги Samsung, Mi моделиндеги телефондор жана ошондой эле сиздерге керектүү, кызыктуу аксессуарлардын бүт баарыны дал ушул Бат Сервис дүкөнүндө сатышат. Биз анда кирип атабыз. Бул дарек, башында айтып кеткендей, Баткен шаарынан Нургазиев көчөсүндө жайгашкан. Андыктан бул чыгарылышты акырына чейин көрүңүздөр, сиздерге керектүү товардын бүт баарын сиздерге көрсөтүп беребиз. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Келиңиздер. Айфон барбы? Айфон бар. Түрүнөн? Түрүнөн бар, кудай кааласа, бизде. Так, мынакей, көрдүңүздөр, мен силерге бул чыгарылышта дал ушундай айфонго басым жасоону туура көрдүм. Так, атыңыз? Менин атым Максут. Биздин атыбыз Гүлжигит. Гүлжигит мырза, кандайсыз? Шүгүр, Аллага шүгүр. Дүкөнүңүз жакшы экен. Биз мына көрүп турабыз, бизге макташты, айфондун түрү менен, аксессуардын түрү менен, телефон түрү менен дал ушул жерде бар дешти. Так, айфондордон келиңиз, бул жака чыгыңыз. Эми бир аз кардарларды бир аз кечиштирип турабыз, келген кардарларды. Айфондор кайсы маркадан кайсы маркага чейин азыркы учурда бар жана кайсы маркаларды заказ кылса алып келип бересиз? Азыркы учурда айфондордун 13 Pro Maxка чейин бар, наличие бар азыр. 13 Pro Max моделине чейин наличка азыр ушул жерде бар дүкөнүңүздө. Ооба. Анан кардарлардын суроосуга жараша, талабына жараша баардык iPhone 15 Pro Maxка чейин заказ берсе, баарын алдырып бергенибизге кудуретибиз жетет, иншалла. Айткандай, азыркы учурда Кыргызстанда iPhone 15, iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro Max телефондор бул акыркы үлгүдөгү телефондор болуп калды. Дал ушундай телефондордо сиздер келип Гүлжигит мырзага байланышып же болбосо келип заказ берсеңиз, силерге жапжаңы гарантиянын талону менен сиздерге баасын да келиштирип алып келип бересизби? Баасын да келиштирип силерге алып келип берет. Бул эми iPhone боюнча болсун. Андан сырткары Samsung телефонунун дагы түрү барбы сизде? Samsung'да да бар. Samsung'да ультранан алып келип бере аласызбы? Ал дагы заказга жараша боло берет. Заказга жараша боло берет. Канча күн күтсө болот эми, алысы менен канча күн күтсө болот? Максимум 10 күн. Максимум 10 күн. Жаңы түрүндө алып келип бересиз? Жаңы. Жаңы. Запечатанный алып келип бересиз. Samsung'дун дагы түрүн заказ берсеңиздер болот. Андан сырткары мынакей көрүп турасыздар, келиңиз, аксессуарларга басым жасайлы. Телефон болгондон кийин сөзсүз түрдө телефонго эмне керек? Стекло, айнек керек, коргоочу, туурабы? Эгер iPhone болсо, мындай линзаларны дагы коргоочу стеклолорду койсо болот. Ошонун бүт баарын сиздин дүкөнүңүздөн, ушул Бас Сервистен жасап кетсек болобу баарын? Албетте болот. Стекло эң негизги эмелердин бул жерде баары жайгашкан. Эң сапаттуусу канча сом турат? Сапаттуусу азыр биз акция кылып койдук. 100 сомдон приват стеклолор. 50 сомдон обычныйлар бар. Мына учурда акция, 50 сомго дагы стекло алса болот. Ооба. 100 сомго дагы алса болот. Айфондорго 500 сомго чейин алса болот, э? Ооба, айфондорго комплекттери да бар, линзасы, стеклосу кошулуп, аларга да акция жарыялаганбыз. Акция жарыялап болот, э? Жакшы. Зарядниктерин кандай? Зарядниктерин азыр, урматтуу көрүүчүлөр, мындай болуп калыптыр. Мен жакында бир такси менен бир жолго чыктым эле. Оригинал, простой болуп бөлүнөт экен, э? Оригинал, простой. Оригиналы бат заряд берет, простою акырын заряд берет. Ооба. Ошол бат заряд бере турган качественный, мындай сапаттуу зарядниктер барбы сиздерде? Сапаттуулар бар албетте. iPhone'дун оригинал зарядчиктери бар. iPhone'дун. Ооба. Түрү менен бар, кудай кааласа. Түрү менен болот. Андан сырткары iPhone'дон башка телефондорго дагы бар. Ооба, бардык моделдерге бар. Бардык маркаларга. Автоунаалар үчүнчү? Автоунаага дагы бар. Ага да сапаттуу, анан акырын толтуруучу болуп бөлүнөбү? Бөлүнөт, ооба. Бөлүнөт, э? Жакшы. Уктуңуздар. Сиздерге керектүү, телефонго керектүү баардык буюмдарды, аксессуарын да түрүн ушул жерден тапсаңыздар болот. Ал эми бул жака, мынакей, көрүңүздөр, сиздер көрүп турасыздар, наушниктердин түрлөрү менен, компьютер үчүн мышкалардын түрү менен, андан сырткары, мынакей, көрүп турасыздар, колонкалардын түрү менен турат. Бул жакта Wi-Fi роутерлер турат. Азыркы учурда, урматтуу көрүүчүлөр, заман талабына ылайыктуу дал ушундай телефон, компьютер, Wi-Fi роутер, бул азыркы учурда замандын барып турган талабы, учурдун талабы деп айтсам болот. Дал ушундай бүт баарын ушул жерден тапсаңыздар болот. Ал эми могул жака басым жасап коелу. Могу сиздер көрүп турган iPhone телефондорго керектүү линзалардын бүт баарын дагы ушул жерден алсаңыздар болот. Бул дагы модельге карап бөлүнсө керек, э? Ооба, бөлүнөт. Модельге карап бөлүнөт, э: 11, 12, 13, 14 Pro, Pro Max, бүт баарына керектүү защитный линзалардын стеклосу да булар, э? Ооба. Жакшы, бул жака кирели. Так, бул магазин, көрүп турасыздар, Бат Сервис эки бөлмөдөн турат. Мынакей, өзүңөр көрүп турасыздар. Анан бул жакта, мынакей, чехолдор. Гүлжит мырза, келсеңиз. Азыр адамдар мындай тандап калыптыр да: чехолдун дагы жөнөкөйү, анан мындай кымбаты, мындай бааланат экен да. Анан кээ бир адамдар өздөрүнүн вид ине жараша тандап алышат экен. Эң кооз чехол болсо деген суроолор болот да. Кооз чехолдор барбы сиздерде? Кооздор бар, албетте. Кооздор бар. Так, бирөөсүн алсаңыз. Булар iPhone үчүн экен, э? Ооба. iPhone үчүн эң кооз. Анан мужской, женский болуп бөлүнөт экен, урматтуу көрүүчүлөр. Мына телефондоргочу аялдар, мисалы үчүн, кызыл түстөгү же болбосо дагы бир ак түстөгү, өздөрүнө ыңгайлуу цветти тандап алса болот. Чехолдордо баалары кандай, ыңгайлуу да сиздерде? Албетте, ыңгайлуу бизде баардык, ооба, арзан. Арзан жол менен кылып бересиз, элдерге ыңгайлуу кылып. Ооба. Эми эң негизгиси, элдердин чөнтөгүнө оор келбеш керек, чөнтөгүнө оор келбеш керек. Анан элдердин каалоосу болуш керек. Кандай дедиңиз? Ооба, биз жаңы ачылганыбыздын себебинен азыр баардык товарларыбызды ыңгайлуу, арзан жана сапаттуу товарларды алып келгенбиз, иншалла. Кээде акцияда жүргүзүп турасыз, э? Ооба. Акцияда жүргүзүп турасыз. Бул жерде только сатасыз, телефон ремонт, андай кызматтар жок, э? Жок, только сатуу кызматы. Мына айтканым, урматтуу көрүүчүлөр, Баткенде көп телефон ушундай саткан дүкөндөрдө сервис да кошуп ачып койгон. Телефондорду ремонт кылып же болбосо запчастын алсаңыздар болот. Ушундай кээ бир дүкөндөрдө ушундай бар. Бул жерде бирок бүт ушу силерге керектүү жаңы товарлардын бүт баарын дал ушул Баткен сервистен тапсаңыздар болот. Мынакей, зарядниктерди караңыздар, зарядниктер оригинал. Жана биз сизге айткан зарядниктердин баарын дал ушул Баткен сервис дүкөнүндө жараткан. Ал эми бул болсо атайын кабелдер, компьютерге улаачу же болбосо андан сырткары дагы өзүңүзгө ыңгайлуу тармактарга колдонууга болот. Гүлжит мырза, биринчиден, кут болсун, жаңы ачылыпсыздар, ишиңиздерге ийгилик болсун. Келген кардарлардын көңүлү толуп, сизден жакшынакай товарларды алып, сизге ыраазычылыгын билдирип, рахматын айтып кете берсин. Баткен сервис дүкөнү Баткендеги эң алдыңкы дүкөндөрдүн бири болсун деп сиз менен коштошойлу. Ишиңизге ийгилик. Рахмат, рахмат келип берген. Мына ушундай, урматтуу Баткен шаарынын тургундары жана жалпы кыргызстандыктар, сиздерге кандай ыңгайлуу телефондор керек болсо, дал ушундай айфондун түрлөрүн силерге башынан бери көрсөтүп келдик. Андан сырткары жаңы чыккан 15 айфонду, 15 Pro Max, Pro'сун сиздер сатып ала турган болсоңуздар, дал ушул Баткен шаарында жайгашкан Бат сервис дүкөнүнө келип көрө бересиздер, ала бересиздер. Экранда телефон аркылуу Гүлжигит мырза менен дагы байланышсаңыздар болот. Андан сырткары сиздер кайсы бир тармакта жаңы бизнес ачкан болсоңуздар, биздин дал ушул Чабарман каналы аркылуу жарнама кылсаңыздар болот. Андыктан биз менен байланышсаңыздар болот. Биздин телефонубуз 0222 86 00 11. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.